Алатоо эл аралык университетинде студенттерге сабак берип, мунун 90-95% англис тилинде жүргүзүлөт. Мында ошо мугалимдик окутуучу курамында жараң эле кыргыз мамлекетинен эмес, чет элден келген дагы атактуу окумуштуулар бар. Мына ушул атактуу окумуштууларыбызга кыргыз тилин үйрөтүү боюнча атайын курс уюштурганбыз. Ушул бүгүнкү өтүп аткан курсубуз кыргыз тил кабинетинде жүргүзүлүп атат. Бул жерге келип катышкан мугалимдерибиз кыргыз тилинин каада салтын, кыргыз тилинин ошол үйүп алатын тамак аш даамын кошо үйрөнүп, мына жерде өзүңөр көрүп аткандай кыргыз тили боюнча сабакты үйрөнүп атышат. Бул мен ойлойм ошол чет элден келген биздин окумуштууларыбызга кыргыз тилин үйрөтүүнүн мааниси зор. Себеби дегенде бул окумуштуулар бир четинен өзүлөрүнүн маданиятын кыргыз биздин студенттерибизге окутуп үйрөткөн аракет кылганынан кошо өзүлөрү дагы кыргыз элинин маданиятын, каада салтын, тилин үйрөнүп келет деген чоң ишенчибиз бар, үмүтүбүз бар. Мен ойлойм, келечекте бул профессор окумуштуулар дагы кыргыз эли менен, үй бүлөсү менен дагы баарлашып кыргыз тилин жакшынакай үйрөнүп, кийин мүмкүн ошол кайра кыргыз тилинде студенттер менен баарлашып, мугалимдер менен баарлашып келет деген чоң биздин үмүтүбүз бар. Ошого биз баардык шарттар даярдалган. Мына компьютердик технологиябыз бар, мугалимибиз ошол азыр компьютердик технология негизинде окутуп аткан кезде, андан тышкары окуу методикалык куралдарыбыз бар, китептерибиз бар, жана кыргыздын буюмдары, ушулардын баардыгы ушул кабинеттин ичинде сакталган. Ушулар менен таанышып биздин окумуштууларыбыз ушуларды кийин кесип үйрөнүп алат деген чоң үмүтүбүз бар. Азыр биздин университетте иштеп жаткан окутуучулар Англиядан, Америкадан, Түркиядан, Этиопиядан, Египеттен, Россиядан, Индиядан келген окутуучуларыбыз университеттин ичинде, элдин ичинде, мамлекетте ар бир жерде жакшы тилди сүйлөшөйлүк, эл менен байланыш кылайлык деп азыр кыргыз тилини үйрөнүп жататтар. Ошол себептен биздин кыргыз тили кафедрасына, эжекелерге, агайларга алардын атынан рахмат айтмакчымын. Ийлик тез вакытта буюрса биздин окутуучуларыбыз кыргыз жарандарына окшош тилди сүйлөп калат деп тилектештемин. Рахмат.